Assalamu alaikum. Desin kanalının kadırman görücüleri. Bugün biz dene tarbiya könügülörünün omurtqa bel oğruların sakaytuuda je bolboso aldын alууda kanday manisi var degele omurtqa bel oğrular эле эмес ар кандай bir adamдарда ушул könügülөрдүн кандай manisi болот, эмне себептен biz ушундай чоң manisi бар экендигин билип туруп жасабайбыз. Бул биздин сабатсыздыгыбызбы же каалообуздун жоктугубу, ушунун психологиялык факторлоруна токтолмокчумун. Мен өзү Бакыт Сулайман 1994-жылы Бишкектеги дене тарбия институтунун баштапкы аскерди окутуу жана дене тарбия адистиги боюнча адис болуп эсептелемин. Көбүнчө ушул омуртка бел оорулары боюнча кызыгып, массаж курстарын бүтүп, ошолор жөнүндө передачалар чыгарып келе жатам. Анда эмесе мени менен болуңуздар. Достор, мен дайым эле айтып келем, ушул мага жазышкан адамдарга деле албетте сөзсүз түрдө массаж жасатасыңарбы, мануальный терапевт сыныкчыларга барасыңарбы, кимге барсаңар дагы сөзсүз түрдө ушул атайын ЛФК деп коет, лечебная физкультура кыргызчасы баягы давалоо дене тарбиялары, давалоо көнүгүүлөрү деп коет. Ушул ЛФКны сөзсүз түрдө ала жүрүшүбүз керек. Албетте ЛФК атайын врач ЛФК же инструктор ЛФК деген ошондой адистер бар. Эми андай адистер көрүнгөн эле жерде жетишпейт. Ар ким баягы жетишпегендигине байланыштуу ушул ар ким өзүнө өзү адис болуп, ушул интернеттен карап, башка бирөөлөрдөн сурап, деги эле көнүгүүлөрдү жасоо үчүн мунун кыйынчылыгы деле жок. Бизди мектептен деле окутат, башка жактан деле армияга барсаң деле жасатат, ишке кирсең деле жасатат. Бирок биз ошондой кандайдыр бирөөнүн командасы менен жасаганда жасайбыз дагы, ал эми өз алдыбызча ушул өзүбүздүн ооруга же болбосо өзүбүздүн жакшы жашоого таасирин билип туруп, ушундай өз алдыбызча жасабайбыз да. Достор, мен айтып коеюн, ушул омуртка бел ооруларында, гыржада, башка ооруларда, айрыкча Бехтерева оорусунда бул көнүгүүлөрдүн мааниси абдан чоң да. Көнүгүүлөр гана силерди сактап калат. Керек болсо көнүгүүлөрдү өмүр бою жасоого туура келет да. Биз негедир мындай факторду айтайын. Ошол көнүгүү бир 15 мүнөт, 10 мүнөт эртең менен жасап койсоң деле бир сонун натыйжага алып келет. Бирок биз ошону билебиз дагы, эмнегедир жасабайбыз да. Бир жагынан жалкоолук деп коелу кыргызча. Ал эми психологиялык жактан алганда жалкоолук деле эмес. Бул жерде мындай да мотивация жок. Баягы фокус внимания деп коет. Көңүл борборунда биз көнүгүүлөрдү жасаганда ошол жасоонун өзүн ойлоп жатканда эле биз анын кийинки өзүңө эстетикалык рахат берүү натыйжасын ойлобойбуз. Биз ден соолугубуздун чың болуп, кечке көңүлүн куунак, оорубай жүрө турганды ойлобойбуз ошол көнүгүүлөрдү жасоонун алдында. Биз эмнени ойлойбуз? Биз мынаны монтип ойлойбуз да. Ушул көнүгүүлөрдү жасап жатсак, кандайдыр бир менин убактым кетип калат. Ошол көнүгүүлөрдү жасап жатканда мага абдан татаал болот, кыйын болот. Биз көңүл борборун ошол көнүгүүлөрдү жасоодогу кыйынчылыкка бурабыз. Чтобы көнүгүүлөрдү жасаш үчүн сен андан алган ырахатыңа, ошонун сенин өмүрүңдөгү маанисине, ушул нерселерге көңүлдү бурбай, биз фокус вниманияны болсо ошол кыйынчылыкка буруп коебуз да жашоо. Эмне себептен биздин жашообуз кыйын болуп, жаман болуп, ар бирибиз ушинтип кетип атабыз. Биз не только дене тарбия көнүгүүлөрүндө, биз жашоонун бардык жагында фокус вниманияны только жаман жака бурабыз, только жаман жака бурабыз. Мына мен мисалы үчүн блогермин деп коеюн. Мисалы менин ушундай передачаларымды көрүүгө анча адам кызыкпайт. Мисалы үчүн могу дене тарбия эмесин, жана башка ушундай нерселерге кызыгышпайт да. Ал эми кандайдыр бир саясат болуп, же болбосо бирөөнү бирөө уруп кетип, же бычактап кетип, же бир эме кылып коюп, бир ушундай жаман нерселерге көңүлдүн борборун бурабыз. Жашоо канчалык ошол жаман нерсеге бурган сайын ошончолук ошол жака бурулуп кете берет да. Достор, көңүлдүн борбору жөнүндө сөз, ушул көнүгүүлөрдү шылтоосу менен айтып жатам. Сөзсүз түрдө ушул көнүгүүлөрдү жасаганда ошол нерсенин натыйжасын, ошол сага кандай ырахат берет, ошол сенин кандай мааниси бар, ушул нерселерди ойлосоңор сөзсүз түрдө жасайсыңар. Көнүгүүлөрдү достор сөзсүз түрдө зерикпей, жок дегенде бир 10 мүнөт, жок дегенде бир 5 мүнөт
активдүү жасап койгулачы. О 5 эле мүнөт. Эми кыйын эмес го. Кой баксаң, мал баксаң деле жасап койсоң болот. Белим ооруду деп бекчейип жүрө бербей, иш кылып кандай болгон учурда дагы жасап, мүмкүн болсо бир 20 мүнөт, жарым саат жасагыла көнүгүүлөрдү сөзсүз түрдө. Эми ага аябай өтө чоң билимдин деле кереги жок. Баягы баштан баштап моюн көнүгүүлөрүн, мо плечо ары бери мындай наклондор бияка капталдап, вращение, бутуңа көнүгүүлөрдү bir ушинтсең эле 20 мүнөттөй убакыт кетет. Зато кечке сонун жүрөсүң да. Урматтуу менин баягы айрыкча мага жазылган ушул бел оорулары боюнча көп сураган менин подписчиктерим сөзсүз түрдө көнүгүүлөр жасагыла. Көнүгүүлөрсүз силер жалаң гана массаж менен же болбосо жалаң гана мануалдуу терапия менен бир жолу барып айыктырып коюп жүрө берем десеңер абдан терең жаңылышасыңар. Сөзсүз түрдө ооруп айыккан адам эле эмес, даже соо адам дагы жаман өзүн мындай постоянно отуруп же туруп жүрүп, өзүн туура эмес алып жүргөндөн, туура эмес отургандан ооруп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө көнүгүүлөрдү жасап, андан кийин эгерде ошондой бир сыныгчылардан же бир массаждардан айыккан болсоңор, сөзсүз түрдө көнүгүүлөрдү жасап, анан өзүңөр ошол режимди сакташ керек да. Баягы мисалы үчүн баягы массаждан кийин жок дегенде бир 3 ай, 2 ай, 3 ай өзүңдү жакшы кармап, ооржук көтөрбөй, этияттап, анан сразу эле эртең менен массаж жасатып, анан кечинде барып оор жумуш эме кылсаңар эч кандай натыйжа болбойт. Кече менин окуучу массажистим бар ошол Бишкекте, ошол айтты. Бир жигитти массаж кылып атса, алып барып туруп эле эртеси көмүр түшүрүп эме кылып турду. Эми бул деген абдан туура эмес. Мен мисалы үчүн ошондой адамдарды караганда, мисалы азыр мен акыркы кездери көбүнчө мындай убактым деле жок, адамдарды деле көрбөй атам. Эгерде мен айтканымды ушул инструкцияны бир эле эмесин бузуп койсо, мен карагым да келбей калат, карабайм дагы. Мисалы Бишкекке барганда деле мен бир-эки айткандарымды кылбай койгондорду мен өзүм бир-эки жакшынакай маданияттуу шылтоолорду айтып туруп мен токтоттум. 5-жолу, 4-жолу сеансынан. Мага анын акчасынын кереги жок, мага анын кийинки натыйжасы керек да. Ошондуктан ушундай нерсени, көнүгүүлөрдү сактап, гигиенаны карап, өзүңөр дайыма ушундай эме кылып жүргүлө достор. Ал эми ушул дагы бел оорулары жөнүндө сүйлөгөндө, көнүгүүлөрдөн сырткары дагы атайын кандай бир упражнениялар бар. Ушул белде биздин омурткабыз мындай жөн эле бир булчуңдар гана эки чекесинен кармаган, адам сөөк чемирчектерден турган орган, анын ортосунда жүлүң кетет. Буну эки жагынан кармап турган, эмне кармап турат? Булчуңдар кармап турат. Алдында мына прямые мышцы живота деп коет, бизде пресс кубиктер болуп чыккан. Арт жагынан мышцы выпрямляющие спины деп турат. Ушул эки жагынан капталдан кармап турат квадратный мышцалар. Айрыкча ушул бел ооруда ушул квадратный мышца могу эки быкындагы поражать этилет да. Ошон үчүн мен өткөндө дагы ошол менден массаж сурагандарга айтам, ушул капталынан жаткызып, ушул аябай могу квадратный мышца аябай терең жерде жайланышкан, ушуну эме кылыш керек, массировать этиш керек да. Биз ушул мышцаларды аябай чың оорутпай, талытпай, жакшы абалда кармашыбыз керек да. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек достор? Силер ойлобогула, могу курсак алдыга кетип, эме кылып турса эле мен белим андан оорубайт деп. Именно ушул пресстин жоктугунан курсак алдыга кетип, мен гиперлордоз деп айтып жүрөм. Могу бел омуртка алдыга кетет дагы, көпчүк чычаң жак артка чыгып, туура эмес эме болуп, грыжа ошондон пайда болуп, ушундай ушул булчуңдардын боштугунан, курсагыңдын кеткендигинен, диетаны кармабагандыгыңан болот да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө прессти качать этишибиз керек. Эми баягы чоң муундар, бул пресс качать этүү, арткы белдин мышцаларын эме кылуу дегендерден алысыраак болуп калган. Мына биз ушул советтик мектептерде чоңойгон адамдар уже биз карып 50-гө чыгып, 60-ка чыгып, ошол көнүгүүлөрдүн маанисин билген адамдар биз уже аксакал болуп калдык да. Биз баарын билебиз, бирок жасабайбыз. Демек достор, ошол билген нерселерди жасайлы. Сөзсүз түрдө пресс эртең менен ошо көнүгүүлөрдөн кийин кимде бел ооруса, оорубаган адам деле кийин оорубай калыш үчүн сөзсүз түрдө прессти качать этип жүрүңүздөр. Пресс качать этиш керек. Андан кийин могу арткы белдин упражненияларын. Бул белдин упражнениялары мен видеолорумда дагы бар. Көмкөрөңөрдөн жатып эле колду отжимание кылган сыяктуу алдыга коюп туруп, корпусту көтөрүп, тулку бойду. Бирок колдун жардамы менен эмес, жөнөкөй демди чыгарып ха деп туруп
көтөрүp кайра түшүрүп ха деп көтөрүп кийин кайра колду артка коюп туруп эле колдун такыр жардамы жок ушул корпусту көтөрүп кайра түшүрүп демиңи чыгаруу менен көтөрүп кайра түшүрүп бир нече жолу мен мисалы үчүн 50гө чейин жасайм. Эми баягы достор пендечилик экен. Мен деле ошол өзүмдү өзүм оправдывать этип кээде убакыт жок деп ушул көнүгүүлөрдү жасабай каламын да. Анан колдон келишинче жасоого аракеттенем. Себеби өзүң бирөөлөрдү жаса деп үндөп туруп анан өзүң жасабай калсаң бул баягы өзүңдүн баягы уятыңдын алдында эме мындай бир туура келбей калат моралыңдын алдында. Ошон үчүн мен жасайм. Мага анын деле важный эмес. Мага өзүмдүн ушул өзүм дагы ооруп грыжа позвоночника болуп ошол диагноздорду коюп ошондон кийин мына көнүгүүлөрдүн мени мисалы үчүн бул Питерде эч ким массаж кылып бербейт. Бул Питерде 2000-2,5 миң бир массаждын баасы эле. Мен андайга мен чама чаркым жок массаж алганга. Ошон үчүн мен өзүмдү только ушул дене тарбия көнүгүүлөрүнүн жардамы менен гана сактап келе жатамын да ушул эмеде. Мен буюрса достор өткөндө бир көнүгүүлөрдү азыраак гана могу жумушта начар передача кылып калдым. Мен буюрса менде убакыт болот. Ушул бел оорулары эле эмес, жөн эле жалпы профилактикалык эртең мененки көнүгүүлөр жөнүндө абдан сонун бир көнүгүүлөрдүн бир сериясын кетирейин деп атам. Ошондой 1-2 эмени көнүгүүлөрдү кандай жасаш керегин малаличево баягы билбей калгандар болсо билип, көрүп жасасын деп ошондойлор сөзсүз кетирем. Мени менен болуңуздар. Кандай пикирде болсоңор сөзсүз түрдө жазып койгула. Сөзсүз түрдө айрыкча ушул бел ооруган достор көнүгүүлөрдү жасагыла, оорубагандар деле жасагыла. Анткени бүгүн соо болсоңор эртең ооруп калышыңар мүмкүн. Балким ошол триггердик точкалар уже жетерине жетип, мындай гана чыкпай гана турушу мүмкүн. 5-6 күндөн кийин каттуураак чүчкүрүп койсоң же каттуу бир шамалдап калсаң, ошол оорусун белги бериши мүмкүн. Ошондой нерселер болбош үчүн алдын ала эме кылыш үчүн сөзсүз түрдө көнүгүүлөрдү жасап, муздак суу процедураларын жасап, мончо ушундай ден соолугуңуздарга чоң көңүл буруңуздар достор. Ден соолук өмүр булагы. Саламатта болуңуздар.